Бул дүйнөнү жалган жашоо дейбиз. Бул дүйнөнү сыноо дүйнөсү дейбиз. Ал эми Умар радиаллаху анху бул дүйнөнү мындай деп түшүндүрөт. Бир кызыктуу мисал айтат. Караңыз. Эгерде бир адамга бул дүйнөнүн башынан баштап аягына чейинки мөөнөттөгү жашоо берилсе, 100 жыл же 200 жыл эмес, 1000 жыл же 2000 жыл эмес, балким бул дүйнөнүн башынан баштап аягына чейинки мөөнөттөгү жашоо берилсе, андан кийин өлүм келип өлгөн болсо, эми ушул адамдын мисалы кудум бир адам уктап, түшүндө өтө кызыктуу нерселерди көрүп, байлыкка, бийликке ээ болуп, жыргап жашап, атак даңкка ээ болуп, кийин эле ойгонуп кетсе, баары түш экен. Колунда эчтеке жок. Жанагы байлык, бийлик, акча жок. Жанагы бактылуулук, жанагы атак даңк жок. Баары түш экен. Эми ушунча узун убакыт жашаган адамдын мисалы бул түш көргөн адам сыяктуу эле дейт. Ошол сыяктуу бул дүйнөнүн акыйкаты дагы мына ушундай эле. Бул жашоонун акыйкаты да мына ушундай эле деп түшүндүрөт.